Саламатсыздарбы, атам и компаниянын партнёру. Менин атым Жумгал. Кесибим боюнча врач-стоматологмун. Ушу атам и компаниясында иштегениме буюрса 6 ай болуп калды. Ушу 6 айдын ичинде атам и пастасы чыныгы эң жакшы пасталардын бири деп эсептейм. Өзүбүздө үй-бүлөбүздү полностью колдонобуз. Себеп эмнеде? Себеп өтө жөнөкөй. Себеби деген бул 100% натуральный продукт. Меткасынан карасаңар өңү жашыл болуп турат. Бул ошонун белгиси. Кийинки ичинде составы курамы боюнча айта кетсем, диоксид титан жок экен. Ошонусу менен аябай жакты. Бул эң чоң плюс атамиде. Себеп дегенде ал диоксид титан биздин күнүмдүк жашоодо строй материал, краситель, краскага кошула турган зат. Кийинкиси фосфат натрий бар экен. Фосфат натрий бизде эмне кылат? Бул деген антикислотный балансты оздун ичинде ошону теңдеп турат, балансировать этип турат экен. То есть ал деген баягы коронка кийген адамдарга өтө чоң плюс. Кийинки чоң плюсу бул прополис. Прополис деген антибактериальный эффект кылат. Баягы стоматит, гингивит, пародонтозго өтө аябай жакшы жардам берет. Мен буну деген көбүнчө кичинекей балдарга да советовать этим. Көбүнчө кичинекей балдар баягы сурап кетет, эмне кылмасыз деп, ошо сразу стоматитке ушул бастан сүйкөгүлү деген себеби дегенде стоматитке аябай жакшы каршылык көрсөткөн, 3 күндүн ичинде стоматитти басат. Жана бунун составы баягы 100% натуральный болгону менен кичинекей балдар жеп да койсо зыяны жок. Андан аллергия болуп кетет. Жолсо дагы бир коркунучтуу нерселер болуп кетет деп эч коркпогула. Кийинки плюсу бунун составында ксилат бар. Ал деген ксилит. Ал деген эмнелат? Ал налетко каршылык аябай жакшы көрсөтөт. Жана ооздун ичинде бактерия мутанс деген бар. Ошол бактерияга өтө жакшы эффект берет экен. Кийинки плюсу көк чай. Көк чай бул деген баягы налетко жакшы экен, ооздогу баягы жаман жыттарды басат. Ошо дагы эмне деп айтабыз, Атами компаниясынын пастасын колдонгула, ден соолукка аябай пайдалуу экен. Биз өзүбүз ушу профессионал катары мен ушу пастаны сунуштайт элем. Чоң рахмат, убактыңызды бөлгөнүңүзгө, жакшы калыңыздар.